Түз эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы аны менен мен Зайырбек Чуманалиев тааныштырып өтөм. Бишкекте жол эрежесин бузган такси айдоочусу кайгол кызматкерин капотуна сүйрөп кетти. Бул тууралуу милициянын кайгол кызматына билдиришти. Маалымат кылайык, бүгүн бул жол менен Горький жана Элебаев көчөлөрүнүн кесилишинен жол эрежесин бузган Hyundai Sonata үлгүсүндөгү автоунааны токтотушкан. Бирок айдоочу кызматкерлердин мыйзамдуу талабына баш ийбей, каршылык көрсөткөнгө аракет кылган. Азыркы учурда айдоочу кызматкерлер тарабынан Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Президент Садыр Жапаров бүгүн Бишкек шаарынын түштүк-батыш көрүстөнүнүн жанындагы жер ынтымак конушунун тургундары менен жолугушту. Алар президентке кайрылышып, өз жер тилкелерине кызыл китептерин 15 жылдан бери ала албай келишкенин, анткени конуш орун алган жер расмий түрдө санитардык коргоочу аймакка кирерин айтып беришти. Аталган конушта 1300 үй орун алып, жалпысынан 5-10 миң киши жашап, алардын бардыгы каттоосу жоктугун улам башка жарандар менен катар мамлекеттик кызматтарды ала албай келишет. Мындан улам алар зарыл аныктамаларды алып жана мамлекеттик социалдык кызматтарды колдонуусу үчүн бийликтен турак жайларын мыйзамдаштырып берүүнү өтүнүштү. Мамлекет башчысы алардын кайрылуусун угуп, анын тапшырмасы менен тийиштүү адистер жерине барып, маселени изилдеп жана кырдаал боюнча маалымат беришерин белгилеп өттү. Маселе изилденген соң тийиштүү чечим кабыл алынат. Силердики эми баягы санитарный зонага жайгашып калган деп бербей аткан экен. Мен адистер менен кеңешейин, адистерге тапшырманы берейин. Барып тактап келсин, мага айтат, анан мен чечим кабыл аламын. Силердики эми башкача экен, санитарный зонада жайгашып калган деп. А так эми мындан ары бүт бардык ушу Бишкектин тургундарына тегеректе турган жаңы конуштардагы кызыл китеп ала албай жүргөн 16-17 жылдан бери документтештире албай аткандарга бардыгына жеткирип коюла. Эч кандай митингке моюнтуп чыкпасын. Чечип берип атам алардын баарын. Ар нерсенин өзүнүн бүтө турган убактысы болот. Мына көрүп атасыңар, э? Областтарды чечип бергенбиз. Бая селхоз потеря дегенди төлөтпөй мыйзам негизинде кабыл алып кол коюп бердим. Кызыл китептерин бердирдим. Кечээ күнү көрдүңөр, ТЦ-кинин бердирдим. Эми азыр Бишкек шаарына келдим. Жаңы конуштарда кимде ким басып алган жерлерине кызыл китеп ала албай жүргөн болсо, селхоз потеря төлөйт. Уктурла. Жок, мен оп жалпы айтып атам, силерде эмес. Бишкектиктерге айтып атам. Мындай митингге чыкпагыла деп атам. Бүтөт, жазга чейин аласыңар кызыл китебиңерди. Анан жөн эле неме кылбагыла. Анан ошолордун баарын чечип берип атабыз. Бир нерсени эскертип коеюн. Бүтүндөй жалпы кыргызстандыктарга мындан ары жер басып алгандарды дароо алып барып камап коебуз. Андай беспредел кылыштын кереги жок. Мындан ары мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз биз. Кыргызстан Бахрейн менен эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Риада Групп компаниясынын президенти Шейх Дея бинт Ибрахим Аль-Халифа менен жетектеген Бахрейн королчулугунун делегациясын кабыл алды. Төрага өз сөзүндө эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар экендигин баса белгилеп айтып, соода экономикалык жана инвестициялык эки тараптуу кызматташтыкты кеңейтүү үчүн чоң мүмкүнчүлүк бар экендигине токтолду. Риада Групп компаниясынын президенти туризм, фармацевтика, финансы, технологияларды пайдалануу тармагында кызматташтыкты жөнгө салууга жана өнүктүрүүгө даярдыгын билдирди. Ошондой эле компания дары-дармек каражаттарын көзөмөлдөө тутумун илгерилетүүнү сунуштайт. Бул республика аймагында фармацевтикалык дармектердин жүгүртүлүшүн көзөмөлдөөнү жөнгө салууга мүмкүндүк берет. Мындан тышкары тараптар айыл чарба, энергетика, саламаттык сактоо тармагындагы кызматташтыкты өнүктүрүүгө маселелерин талкуулап өттү. Ысык Көлдө милиция кызматкерлери уюштурган бактылуу балалык кербени акциясы өттү. Акциянын алкагында жашы жетелектер менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери тарабынан Каракол шаарынын Жетөгүз жана Аксуу райондорунун жогорку класстарынын окуучуларына Пристан Каракол шаарчасында орун алган мемориалдык музейинин аймагында өзгөчөлөнгөн семинар тренинг уюштурулду. Анда өспүрүмдөр арасындагы биримдикти уюштуруу жана толеранттык карым катнашты күчөтүү маселелери талкууланды. Командалык өз ара жардамдашууну камтыган ар кандай оюн зооктордагы ойнолуп балдардын купулуна толду.
Ошондой эле окуучулар милиция кызматкерлери менен бирдикте мемориалдык музейинин айланасын тазалап, иш-чаранын акырында музейлерде экскурсияда болушту. Опуз алып пара алуу фактысы боюнча Бишкек шаарынын Октябрь райондук прокурорунун орун басары кармалды. Шектүү кылмыш жоопкерчилигине тартам деп коркутуу жолу менен укук коргоо кызматкерлеринен 5000 АКШ доллар акча каражатын талап кылган. Кармоо учурунда жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин натыйжасында прокуратуранын кызматкери тарабынан аталган сумманын 200 000 сомдон ашык бөлүгүн опуз алып алгандыгы тууралуу материалдык жана документалдык далилдери табылып алынды. Кармалган жаран УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ошондой эле шектүүнүн ушул сыяктуу башка мыйзамсыз фактыларга катыштыгы бар экендигин аныктоо боюнча тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ардактуу көрүүчүлөр ушул жана башка кабарларды Оштубу Чекит КГ сайтынан жана социалдык түйүндөрдөгү баракчаларынан көрүп кенен тааныша аласыздар. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, амандыкта көрүшөлү.